Сиздерге рахмат, Максут байке, Азат байке, Руслан байке. Тикеңерден тик уйкудан калып, жанталашып, ойлонуп, ушу команда үчүн, Нарын намусу үчүн жакшы туруп бердиңиздер. Азыр сага да рахмат. Мына аттардын баары тыгылып да калган жок, чарчап да калган жок, баары сонун жүрдү да. Сиздерге Алла ыраазы болсун. Ошо келе, жигиттер, эмне дейбиз, могу жерде беш райондон чогулган балдарбыз. Мына баарыбыздын башыбызды мына Максат байке бириктирип атат. Мындан ары дагы жакшы, ынтымактуу, бири бирибизди сыйлап, бири бирибизди жетелеп, дагы ийгиликтер менен жүрө берели. Ошо ат жалында аман эсен Кудайым колдоп, жакшы жакшы атыбыз чыгып жүрө берсин. Ушу Нарындын аты Кыргызстанга эмес, башка жерлерге болсун. Ошол Акы байке, сизге дагы чоң рахмат. Ким эле болсо батырат чынындачы. Заманбап баатырсыңар да, мындайча айткандачы. Азыркычы ким эле чыгып, монтип ат чаап, намыс талашып атыптыр. Ошол жигиттер, силерге да чоң рахмат. Кийинки оюндарга ийгилик буюрса. Ушундай ынтымак болсо, колдоп турса, буюрса, дагы дагы ийгиликтер болот. Ошо Нарын жаңы жаңы төбөсү көрүнүп, жаңы жаңыдан келатат да. Бул башталыш гана болсун. Ошо мындан кийинки оюндарга ийгилик, жигиттер. Силер дагы үй бүлөңөр менен, ата энеңер менен аман болгула. Акай, сиздерге да чоң рахмат, жеңеге да чоң рахмат. Ал могунча баланы мындай өзүңөрдүн балаңардай эле карадыңар да. Силерге да Алла ыраазы болсун. Үйүңүздөрдөн кут кетпесин, эки дүйнө бактылуулук. Ошо жигиттерге дагы эки дүйнө бактылуулук, аман болгула, бар болгула. Ар дайым эле ошо намыс талашып эле, намыстын эле сөзүн сүйлөп, эч качан мындай урушуп талашпагыла. Ынтымак силерге буюрса, дагы жакшы оюндар. Кут болсун, убактылардын ден соолугу чың болсун. Максут байке, чоң рахмат, ушунчалардын башын бириктирип, жетектеп. Апа, сизге да чоң рахмат. Үйүңүздөн кут кетпесин, ден соолукта болуңуз. Ошо ар дайым жеңиштин үстүндө гана жүрө берели. Айтканыңыз. Ынтымакта эле, биргеликте эле жүрө берели, айынан эле сыйлашып. Сизге да чоң рахмат, Максут байке. Балдарыбыздын башыбызды бириктирип, баарыбызды. Эми көп сөз баары эле айтылды окшойт. Ошонун баары эле сизге болгон, баарыбыздын эле оюбуз ошондой да. Ошон үчүн сиз да ден соолукта болуңуз, үй бүлөңүз менен аман болуңуз, семьяңыз менен бар болуңуз. Сизге да, Азамат байке, чоң рахмат. Апа, сиздерге дагы чоң рахмат. Эле үйүңүздөрдөн жакшылык кетпей, жакшы жалаң жакшылыктарга дасторконуңуздар жайылып эле, аман эсен ушинтип эле Кылпайган абышка байбиче болуп эле, ушул жакта төрдүн көркү болуп жүрө бересиздер. Чоң рахмат баарыңыздарга дагы. Жигиттер, баарыңарга да ден соолук, эң башкысы ден соолугуңар болсун баарыңардын да. Ден соолугубуз болбосо, могу жерге басып да келбейт болчубуз да. Эң башкысы баарыңарга ден соолук, ден соолукта болгула. Оорубай, үйүңөргө аман эсен жетип, ата эне, туугандарыңар менен жакшылап жүз көрүшүп алгыла. Жеңиштин далайын алып жүрө берели дагы алдыдагы оюндарга. Ушунча баланын башын бириктирген Максут байке, сизге чоң рахмат. Жетекчилик жамаатка, Азамат байке, сиздерге да чоң рахмат. Күн түн ушу биз менен чогуу жүрөсүздөр. Ушул ишиңиздерге ийгилик, ден соолугуңуздар чың болсун, үй бүлөңүздөр менен аман болуңуздар. Адыш, сага да чоң рахмат. Эркиң өсүп, ушул Кыргызстандын менин деген сайыпкер болуп, иштериңе ийгилик. Сен дагы эмне дейсиз? Байкелер, сиздерге да чоң рахмат. Ушул жерде ойногон ден соолугуңуздар болсун, үй бүлөңүздөр аман эсен жетип. Чоң рахмат. Максут байке, сизге чоң рахмат, Алла ыраазы болсун. Биздин башыбызда колго кол, бутка кол, атабыздай жүрөбүз. Ушунча нарын жүгүн артып жүрөбүз жонубузга. Ушул жакта жааматта байкелер, чоң рахмат сиздерге. Айтып кетмекчи, ушул сборго оокат деп жүрүп келе албай калдык бир аз. Ошо кийинкилеринде буюрса жакшы даярданалы. Жигиттер, силерге да чоң рахмат. Билеңерден күч кетпесин, үйлөнгүлөр, үйлөнгүлө. Ошол, бактылуу болгула. Ассаламу алейкум. Нан эме үчүн, нан көкбөрүн эметип жүрөбүз, улан көтөрүпчү, намыстын эмесинчи. Ошол, биринчиден, ден соолук болсун, байке, үй бүлөңүз менен бактылуу болуңуз. Азамат байке, сизге да чоң рахмат, ушинтип бизге жардам берип, атып сатып минишип эме кылып аттыңыз. Ошо Руслан байкеге да чоң рахмат, баардык ошол Нарын эли үчүн деп эметип кызмат кылып жүргөн чоң рахмат. Ошол. Чоң рахмат сага да. Сага да чоң. Силерге да чоң рахмат. Максат байке башыбызда туруп, мына Руслан байкелер чуркап атат, Азамат байке башынан бери жүрөт. Чынында эле эме, ол оюнга чындыгында эми жумуш, үй деп атып, биз деле, байке, чындыгында келе албай калдык, кечириңиздер. Эми андай бизде да шарт ошондой болуп калды. Сиздерге да чоң рахмат, ушу ачуубузду көтөрүп, сиздер да жүрөсүздөр аралашып эле. Ушу балдарга да чоң рахмат, келип ойноп берип, ушинтип үйүн таштап баары тең элечи. Ошо эмне дейбиз, кийинки оюндарыбызга ийгилик. Эми өтөрүбүздөн тышкары бололу. Кудайыма шүгүр, баарыбыздын алты саныбыз аман, күлүп жайнап кетип атабыз. Ушундай эле ар дайым эле байгели болуп жүрө берели. Ошо баягы башыбызда байкелерибиз аман болсун, ар дайым эле колдоп. Ошо ушул байкелер бар, биз деле чыгып атабыз чындыгында. Болбосо биз деле жүрбөйт белек. Ушуга чейин жүргөнбүз чындыгында элечи. Ушуга да шүгүр да. Монтип байге илинип, күлүп жайнап жүргөнүбүзгө дагы миң мертебе шүгүр. Ошо сиздерге да чоң рахмат, байкелер, ишиңиздерге ийгилик, үй бүлөлөргө. Максат байке, сизге бөтөнчө, сизге чоң рахмат. Үй бүлөңүз менен бактылуу болуп, көп жашаңыз, байке, бактылуу болуңуз. Биздин сыйыбызды көрүңүз, балдарыңыздын, бир туугандарыңыздын сыйын көрүңүз, байке. Руслан байке, сиздерге чоң рахмат, Алла ыраазы болсун баарыңыздарга. Бак байке, баарыңыздар намыс деп, Нарын намысы деп чуркап жүргөндөрүңүзгө чоң рахмат. Балдар, силерге дагы ден соолугуңар чың болуп, өмүрүңөр узун болсун, бактылуу болгула. Үйлөнө электер үйлөнгүлө, үйлөнгөндөр көп балалуу болгула, байкелер. Гүлкайыр эжеге да чоң рахмат. Ошол эми башка жакты таштап, бизге эле келсеңиз жакшы болмок негизи. Тияка лигага барганда эле тияка болуп калат. Ошону айтчы. Атыш, сага да чоң рахмат, Алла ыраазы болсун, сен дагы чын жүрөк. Ордубуз кут болсун, балдар. Силерге чоң рахмат, жакшы оюн көрсөтүп бердик. Кудай буюрса, эмки оюндарда да жакшы даярдыктар менен келебиз, балдар, э. Ана мына могу эмгекчил айылдын тургундарына чоң рахмат. 2022-жылы ушул жерде президентский кубок болгондо 30дай команданы багып, ушул жерге батырып, аттарын, балдарын, жетекчи, судья, бүт ушул жактан багып, бир жума турушкан, э. Силерге чоң рахмат. Мына бүгүн да чемпионатта дагы эле кайра баягы эмгекчил айылына келип, дагы ушу алты команданы батырып, баарыбызды ушу батырып, ушу тамагыңарды берип атасыңар, чуркап жүрөсүңөр. Кээ бирөөлөр мына козуларын алып келип союп берип атышат командаларга, кээ бирөөлөр үйлөрүн бекер, сарайларын бекер кылып берип атат. Ошолорго чоң рахмат. Ошонун баягы иниңерге, жанагы Руслан Жумалиевке дагы чоң. Оюнубуз жакшы, ийгиликтүү, байгелүү оюндардан болсун, э. Өйдө кырсыктан сырткары ар бириңерге ден соолук, ийгилик. Ушул биздин балдарга да рахмат. Ушу мына өзүбүздүн балдар ойноп атат деп чай берип коелу деп жалпы чогулуп атышкан экен. Баарыңарга ийгилик, ден соолук, э. Оомин. Кийинки оюнуңарга.